Шайлоо деген балекет башталгансыйт. 120 жеп чутат аракетте баштагансыйт. Реформаны жактырышпай көпчүлүгү өз ордун сактаганга аттангансыйт. Мандаттарын алмаштырып бурулгансыйт. Манкаларын алдуураак тартышкансыйт. Алсыздары орундарын бошотушуп, күчтүүсүнө мандаттарын тапшыргансыйт. Күчтүүсү келип алып сайрагансыйт. Мыйзамын кайра ачып тактагансыйт. Дагы өкө ага дагы кошулушуп 120 деп туш тараптан кыйкыргансыйт. Бирөөсү 120 жакшы экен деп айтып чыкты. Кворумду мисал кылып кагып чыкты. 40 келип калганы келбесе да башкалар каршы турду деп кагып чыкты. Ай, депутат, акылың сенин укмуш экен. Айтканыңды өзүң деле сездиң бекен. Элиңдин кыжырына сен тийгениңди, абалыңды эл ичинде сен сездиң бекен. Менин оюм сага жетсе угуп алгын. Жаңылбастан ойлонуп тутуп алгын. 120 бизге көптүк кылат. Жакпаса эгер шайлоого сен аттанбагын. 70 бизге туура болот. 120дан 50-гө төмөн болот. Креслодо отуруп уктагандар ар партияга секирип көчмөн болот. Орундарын таба албаган тантырактар парламенттен сүрүлүп өчкөн болот. Кетпесе эгер чимкирик уялбастар, белгисиз аш чөнтөктөр кайра толот. Азайса эгер 120дан 70-ке. Жеңилдик балкып келет жерибизге. Жазууну кыйратпаган кээ бир жандар өз эле батпай калмак 70-ке. Азайса эгер депутаттар 120дан, жанбагарлар аздыктан ары качат, саны көп сапатсыз болбой калат, орундар чимкирикке толбой калат. Элитага теңелген билимсиздер аз ичинде өз ордун таппай калат.